Саламатсыздар бай эфирде сайт кабар түрмөгү аны Гүлшайыр Турдали кызы тааныштыра. Билесиздер, Өмүрбек Бабанов өкмөт башчы болуп турганда Кыргызстанда Кайсар деген бир мүйүз өсүп чыккан. Бул кадимки Кайсар Абдыкалыков деген казак бизнесмен эмес беле. Бабановтун оппоненттери Кыргызстандагы болгон майлуу сүттү булактарды Кайсар деген эме кайсап атат деп жар салып чуу көтөрүп чыгышкан. Бабанов менен Абдыкалыковтун достугу тээ бизнестин биринчи кадамдарынан да башталыптыр. Ушул күндөрү да бекем достуктагы экөө бирге иштешет. Атургай Бабановту кыргыз саясатында номер биринчи кылыш үчүн Кайсар досу капиталын аябай каалашынча каржылап да келет деген кеп бар деп жазат Назар Ньюс КГ сайты. Өнүгүү прогресс партиясынын парламенттен кетирүү сунушталды. Мындай сунушту парламенттеги социал-демократтар фракциясынын мүчөсү Даниэр Аттокуров бүгүн жалпы отурумда маалымдады. Ал өткөн аптада Өнүгүү прогресс фракциясынын төрагасы Бакыт Төрөбаев Жогорку Кеңештин дарегине негизсиз сын айтканын белгилеп, Өнүгүү прогресс фракциясы лидеринин сөзүнөн кийин парламенттен өз ыктыяры менен кетүү тууралуу чечим чыгарышы керек деп билдирди. Атыкуровко жооп катары Өнүгүү прогресс фракциясынын мүчөсү Мирлан Бакиров кесиптештерин алдын ала көзү ачыктык кылбоого чакырды. Ал өзүнүн фракция лидеринин сөзүн стенограмманы көтөрүп чыгып, кайра угуп чыгууну сунуштады. Жакында эле азаттыктын Беларусь кызматына качкын президент Курманбек Бакиев кеңири маек курду. Аталган маалымат кызматынын журналистинин маектин башында айтканына караганда, Курманбек Бакиевти маек берүүгө көндүрүш үчүн алардын дээрлик бир жыл убактысы өтүптүр. Бир жыл бою моюн толгоп келген Бакиев өтө шашылыш маек берүүгө макулдук берип калганынын сыры эмнеде? Мунун сырын билүү оңой эле болуп турду. Ал маегинде Кыргызстанда учурда мыйзам сакталбай атат, укук корголбой атат деп ал тургай Өмүрбек Текебаевдин да камакка алынышына нааразы экенин билдирген. Анан дагы ал күнөөсүз камалгандарды коргош үчүн Бириккен Улуттар Уюмуна да кайрылам деп күбүлдөйт. Мунусу менен ал Текебаевди боштондукка алып чыгуу үчүн Бириккен Улуттар Уюмуна кайрылам дегендей эле түшүнө берсек болот. Себеби ага чейин башка саясатчылар бийликти басып алуу пландары ачыкка чыгып, камакка алынганда Бакиевден үн деле чыккан эмес. Мамлекет башчынын парламент тарап кетсин деген сөзүнө комментарийдин кереги жок. Мааниси маңызы түшүндүрүп турат деп Жогорку Кеңештин жыйынында президенттин парламенттеги өкүлү Молдакун Абдылдаев билдирди. Ал президент Алмазбек Атамбаевдин 6 мартта мамлекеттик сыйлыктарды тапшыруу учурунда парламент тууралуу айткан сөзүн окуп берди. Мындан тышкары Молдакун Абдылдаев Атамекен фракциясынын депутаты Наталья Никитенканы карапайым элдин атынан сүйлөбөөгө чакырды. Жогорку Кеңештин депутаты Жыргалбек Турускулов комитет жыйынында Кыргыз алтын алтын ишканасын жана Махмал алтын кенинин ишмердүүлүгүн катуу сынга алды. Анын айтымына караганда, Махмалда араң эле 10 кг алтын алынган экен. Ал эми өздөрүнүн маалыматында ал рудадан 15-16 кг алынмак экен. Ошондо ортодо 5 кг алтындын дайыны жок. Анын баасы 900 миллион сомду чапчыйт дейт. Мына кызык, Макмалдын директору Каныбек Дыйканов 1 тонна рудадан 1 граммдан 2 граммга чейин алтын алынарын айтты. Мирзоев менен Инаятовдун тирешүүсү өзбек-тажик достугуна жолтоо болууда. Европалык басылмалардын билдиришинче, Европанын реконструкция жана өнүктүрүү банкынын Өзбекстанда ишин жандандырышы өлкөнүн саясий элиталарын чагылыштырууда. Бул тууралуу Спутник Тажикстан маалымат агенттиги билдирди. Эксперттердин баамында саясий кармаш Мирзоев, Инатаев жана премьер-министр Азимовдун ортосунда болууда. Акыркы экөөнү Өзбекстандын азыркы алган багыты жакпай жаткандай. Өзгөчө Өзбекстан менен Тажикстандын жакындоосу да күч түзүмүндөгүлөрдүн үшүн алып жатканын Reuters басылмасы жазат. Айрым версиялар боюнча Инаятов өзүнүн мындай кадамдары менен Өзбекстандын азыркы багытына макул эместигин билдирип, эки мамлекет ортосундагы аба каттамдарды такай үзгүлтүккө учуратып жатат. Кадамжай шаарынын жийделик аймагында таза суу түтүкчөсү жарылып, көп күндөн бери жерге суу агып жатат.
Маалыматка караганда аварайы суук болгондуктан түтүкчөдөн чыккан суу муз болуп калган. Түтүк өз убагында жамалбагандыктан айрым үйлөргө суу аз барып жатат. Тажикстандын тоолу Бадахшан автономдуу облусу Душанбенин кадамдарынын айынан ызычуунун борбору болгону калды көрүнөт. Тажикстандагы оппозициянын маалыматына ылайык, Кытайга болгон карызы үчүн тажик өкмөтү жүздөгөн гектар жерин Кытайга берип жибергенин орусиялык маалымат каражаттары жазып чыгышты. Кытайга берилди делинген жерлер Мургап районунун тоолу Бадахшан жерлери экени белгилүү болду. Маалыматка ылайык, Пекин Тажикстандын аймагына Кытай аскерлерин киргизе баштаган. Алар жерлерди өздөштүрүүдө тартипти сактап турушмакчы. Маң заттарын сатуу менен шугулданган улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын мурдагы жана учурда иштеп жаткан кызматкерлери кармалды. УКМКнын маалымат кызматы кабарлашынча, мыйзамсыз иш менен алектенгендер 7 март күнү УКМКнын өздүк коопсуздук кызматы Ички иштер министрлиги менен биргеликте иштеп чыккан оперативдик иш-чаранын негизинде колго түшүрүлгөн. Жүргүзүлгөн иш-аракеттердин натыйжасында кармалгандарга тийиштүү 7,5 кг героин заты табылган. Түштүк Африка Республикасынын жараны жана анын украиналык колуктусу Бириккен Араб Эмираттарында никесиз сексуалдык мамиле түзгөн деп кармалды. Жаш жигиттин апасы Линда Калвервел алардын болгон айыбы бири-бирине болгон сүйүүсү деп айтып, аларды бошотууну суранып жатат. 29 жаштагы Эмлин Калвервел жана 27 жаштагы Ирина Ногай январ айында эле кармалышкан. Эми гана алардын камакка алынганы ачык-ачыгы отурат. Ирина Ногай дарыгерлерге кайрылганда кош бойлуу экени белгилүү болгон. Ошондон кийин экөөнү тең кармашкан. Сиздер интернет сайттарынан алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Эске салсак, Оштубу телеканалы интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооптуу эмес. Саламатта калыңыздар.